Так, канча шайлоочу келди? Председатель комиссия ким? Мен. Мурда заман башка болчу, тим эле машина менен элдерди ташып, эгер машина менен ташуучудай болсо, бул жерде балдар бар, эртең милиция кызматкерлери бар. Сразу чалыңыздар, макулбу? Чтобы жанагы подкуп, алып деген болбош керек. Элдин өзүнүн оюна коюш керек, өзүнүн тандоосу. Кимди кааласа, ошону шайласын, маселе жок. Ушундай указание болгон, билесиздер, э? Так, кандай кылабыз, эжеке? Мына менин паспортум. Э? Территориясында. Кудай кааласа, бүгүн майрам, шайлоо, э? Мындай таза шайлоо мурда эч кандай болуп көргөн эмес. Азыр бул шайлоо жеке урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин, жеке урматтуу генерал Камчы Кылычбаевичтин көзөмөлүндө мурдагыдай шайлоо болбош керек. Жанагы айтып кетпедимби, жанагы шайлоочуларды машинеге алып келип салып, могу кандидатка бересиң деп, машинанын ичине подкуп кылып, сатып алып, андай маселе болбош керек. Эгер андай мыйзам бузуучулук катталчулай болсо, анда бул жерде милиция кызматкерлери бар, шыр эле аларды мыйзам бузуучулук болду деп, буларды каттап, Центральный избирательный комиссияга жиберет. Мен ойлойм, буюрса, жакшы болот депчи. Азыр мына мурда, билесиз да, тим эле бул мезгилде ар бурчта топ топ болуп топтолушуп алып, машиналар менен ташып, өйдө төмөн болчу эле, акчаларды предлагать этип. Азыр андай жок. Мына бүт азыр баардык мына ушул мектептин жакын элдеринде милиция кызматкерлери, башка кызматкерлер баардыгы под наблюдением турушат. Бала бакчанын заведующийинен баштап, мектеп, мугалим, мэрия, баардык мамлекеттик кызматта иштеген биздин кызматкерлер бирөөсү да катышпайт. Шайлоочу и кандидат менен жеке өздөрү иштешет. Эч кандай андай барып иштегениң, могу биздин кандидат, могу өтүш керек, өйдө төмөн деген маселе жок. Мына сиз өзүңүз билесиз да, менин үч орун басарым шайлоого кетти. Мынакей, Замирбек Баишевич кетти, Салтанат Абдылдаевна кетти, Акылбек Шамаев кетти. Мына бирөөнө да барган жокпуз, бирөөнө да айткан жокпуз, могу биздин орун басарларды шайлагыла, депутат болуш керек деп. Андай маселе жок. Айттык биз: өзүңөрдүн эркиңер, таза шайлоо болсун. А то эгер силер азыр биз чуркай баштасак, эл угат да: мынакей, мэр баш болуп эмеге чуркап атат өзүнүн кандидаттарына, мынакей, мэри чуркап атат, городной чуркап атат, аркы берки деген өтө төмөн маселе болот. Ошон үчүн таза, прозрачный болсун деп, аларга бир дагы даже жолуккан жокмун, бир дагы жолуккан жокмун. Ошодон буюрса, шайлообуз жакшы өтсүн, э. Мен ойлойм, ушул элдин өзүнүн каалоосу, элдин өзүнүн тандоосу, кайсы инсанды, кайсы кандидатты тандаса, алардын өз эрки. Буюрса, ошол депутат болуп ким барып Жогорку Кеңеш иштеп калса, биз баардык депутаттар менен иштөөгө даярбыз.